Машалла, туугандар, караңыздар мына кочкорлорду. Жүндөрү жалтырайт го бул кочкорлор. Анан куйруктарын көрүп атасыңарбы? Баардыгы настоящий куйрук экен да. Кайт, кайт, кайт. Машалла, мына каштан менен мына кара, туугандар, бир ээн, бир коро экен да. Караңыздар, өтө идеал экен. Мына каштандагы, мына карагыла, мойнулары узун узун болгон кочкорлор экен. Булардын баардыгын сатууга коюп ийдиңиз. Машалла, мына көргүлө, туугандар. Тандамайга дагы боло береби? Тандамайга дагы боло берет. Машалла, мына тандамайга дагы боло берет деп жатат ээси. Туугандар, мына каштанчы, азыр бренд цвет ушул болуп атат да, көрдүңөрбү? Арашанда светлый болсо, азыр Ала Тоодо, туугандар, ушул каштан өтө популярный болуп атат. Мына көрдүңүздөрбү? Анан башынын горбоностуктары, көрдүңөрбү? Анан костяктары өтө жогон экен. Булардын бойлору канча чыгат? Бойлору 92ден 95ке чейин. Мына эң эмеси деле ошо 92, 90, 90дун үстү кочкорлор бар. Булар, туугандар, 90дон жогорку койлор экен да, кочкорлор экен, туугандар. Мындайча айтканда, 95ке чейин. Кааласаңар, тандап алсаңар болот, кааласаңар, оптомго дагы алсаңар болот. Булардын баасын, мына каштанды канча коебуз муну? Каштандын баасы 120 000 сом. 120 000 сом, туугандар. 120 000 сом. Кара, бирок өтө жинди экен мынунчу, карагыла. Машалла, 120 000 сомдон экөө коюлду. Каштан дагы 120 000 сом. Азыр секедейге окшойт. 65 000 сом. Бир аз эле кем. А мына 65 сомго эле койдуңарбы? А мынусучу? Бул дагы 100 000 сом. 100 000 сом. Мына көргүлө. Так, кичине айдап коюңуз эле бияка, кайрып коюң. Мына көрдүңөрбү, туугандар? Сандан сапатка өтөм дегендер үчүн өтө жакшы. Булардын эң кызыгы, эки тиши эми сайып аткан кочкорлор. Көрдүңөрбү? Мына, машалла, могу кара менен каштан. Бирок, туугандар, совет кылам, өтө жинди экен мыналарчы. Мына бойлору узун, мойнулары узун чыгып турат го. Мына көргүлө, горбоноздору дагы өтө күчтүү экен. Ээсинин номерин экранга калтырам, туугандар, чалып байланышка чыга бересиздер.